Karılıkta jarmaşkan dart, görüü mümkünçülügünün ajıragan uul. 80 jaştagı Халипа эне 40'tan aşıp kalgan uulu menen ушинтип 1 жылдан бери кыйын кырдаалда жашап жатышат. Анын денесине өткөн жылы чыккан жара жабыркатып атканда уулу кырсыктап көрүү мүмкүнчүлүгүнөн ажыраган. Ошентип азыр экөө тең бири-биринин оорусуна акмалап турган чактары. Халипене денесиндеги жаралардан улам ооруканага жатып дарыланган менен натыйжа чыккан эмес. Дарт күндөн күнгө күчөп, карыянын кыймыл аракетине терс таасирин тийгизет. Ошентсе да 40'tan ашкан көз азиз уулуна тамак жасап берүүгө аргасыз. Уулу курсант Ибрагимовдун көзү таптакыр көрбөгөндүктөн бөлмөдөгү ажатканадан сырткары эшик эликке чыга албайт. Айрым учурда үн алгыдан жаңылыктарды, музыкаларды гана угуп турат. Алапан менен мындай кол нече басып жүрөм. Анан көчө-көчө чыгып отурам. Мындай таза жытаны эм көрбөйм. Азыр бул үй бүлө жалпы 5000 сом жөлөк пул алган менен каражат дарылардан артпайт. Айрым учурда тамак ашка да акча болбой калган учурлар кездешет. Уулуна кайрадан көрүү мүмкүнчүлүгүн тартуулоо үчүн дарыгерлер Германияда операция жасатууну сунушташкан. Чоң көлөмдөгү каражат жок болгондуктан Халипа эне коомчулуктан жардам сурайт. Törkü o şeyakta gözünü körü durgan kıladıkken kızım. O şeyakta gözüm koşu varsam deyimin. Bu balam olsun yürün göremez, yürünerek bala. Kanı de arkasında bitti kız, bitti balası olsa. Men ölsem böyle de şu kızı menen balası çetele cürgün bala dedi. Şu. Эгерде Халипа эне менен анын уулуна жардам берүүнү каалаган кайдыгер эмес жарандар болсо, 0559 23 27 23 номерине чалып байланышса болот.